Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер жогорку кеңештин басма сөз кызматы даярдаган күн тартибинде программасын көрүп жатасыздар. Бүгүн күн тартибинде КТ Мобайл компаниясы боюнча түзүлгөн атайын комиссия, депутаттык комиссия өзүнүн чечимин чыгарды. Ошол боюнча кеңири талкуу болот. Ал эми мындан сырткары мыйзам долбоорлорунун айта кетсек, тышкы миграция боюнча мыйзам долбоорун депутаттар демилгелеп жатат. Ал биздин мурунку жарандарга шарт түзүү болууда. Негизги бул мыйзам долбоору ошо биздин мурдагы жарандар тууралуу да. Бул мурдагы жарандарыбыз көпчүлүгү мигранттар. Алар башка өлкөнүн жарандыгын алып калышкан да. Ошол эле кезде өзүнүн өлкөсү менен тыгыз байланышта, өзүнүн тууган уругу бул жакта, алар бул жакка келип кетип инвестиция кылып турушат да. Аны баарыбыз билебиз. Жылына 2 миллиард доллардын тегерегинде инвестиция кылып турушат. Эми ошол мурдагы жарандарыбыз азыр башка өлкөнүн жараны. Бирок ошол эле кезде Кыргыз Республикасынын мыйзамдары негизинде алар чет өлкөлүк жаран болуп саналат да. Бирок жогоруда айткандай алардын тыгыз байланыш болгонуга байланыштуу биз бул жакта алардын укуктарын кеңейтүү боюнча, алардын укуктарын жеңилдетүү боюнча, жашоо шарттарын жеңилдетүү боюнча бир нече өзгөртүү киргизатабыз. Мисалы ошол мурдагы 91-жылдан кийинки башка өлкөнүн жарандыгын алган биздин Кыргыз Республикасынын жарандарына өзгөчө статус берип атабыз. Кыргызстандын мурдагы жараны деген статус. Ошол статусту каалоочулар алат, ал миндеттүү түрдө эмес. Аны каалаган ошол биздин мурдагы жарандары статус алгандан кийин алар бир нече өзгөчөлөнгөн укуктарга ээ болот да. Мисалы саясий жана шайлоо укуктарына ээ боло албайт. Андан башка бир нече мисалы үчүн визасыз эле биздин өлкөгө кирип чыкканда укугу болот. Бул жакта эмгек менен алектенсе уруксат кагаздарын албайт. Жана ошондой эле ишкерлер, иш берүүчүлөр деле ошол ыйгарым укуктуу органдан мындай уруксат албай эле иштешет да. Андан сырткары жанагы ыйгарым укуктуу мамлекеттик органдан каттоо өтүш керек да чет элдик жарандар. Ошолор каттоодон өтүшпөйт, каттоосуз эле жүрүшө берет. Андан сырткары эгерде ошол мурдагы жарандарыбыз мураскер болуп калса жерге, айыл чарба багытындагы жерлерге, алар азыркы күндө азыркы мыйзамдардын негизинде 1 жыл гана иштетүүгө укугу бар да, укугу бар. Ошону биз 10 жылга деп узартып атабыз. 10 жыл ошо башка жаранга өткөрүп бербей өздөрү иштете алат да. Бул маселе 5 жылдан бери көтөрүлүп келе жатат. Мекен карта өкмөттүн программасына кирген убагында былтыр августта мекендештер форумунда президентибиз Сооронбай Шарипович демилгелеп ушул маселени көтөрүп чыккан. Бул маселе негизинен биздин мигранттарга чоң жардам берет. Башка өлкөнүн жарандыгын алып алган биздин жарандарга мекенден келип кетүү, жумуш орношуу, окууга, медициналык кызмат алууга же болбосо жумуш кылууга, андан сырткары жер мураскер деп статус пайда болсо ошону колдонууга да. Бул деген биринчиден биздин мекендештерибиздин мекен менен болгон байланышын, социалдык байланышын, этникалык байланышын, тууган тушкандык байланышын чыңдайт. Экинчиден бул чоң инвестициялык эмиссияны алып келүүгө өбөл көтөрөт. Саламатсыздарбы? Атайын түзүлгөн депутаттык комиссия КТ Мобайл компаниясы боюнча кандай бүтүмгө келип чечим чыгарды? Биз комиссия өз акыркы отурумун кече күнү бүтүрдүк. Биз эң башында мөөнөт алгандай бир айдын ичинде баарын бүтүрөбүз деген, ошол бир айдын ичинде баардын тастап баардын карап чыктык. Эң негизгиси ошол маалыматтык каражаттарда чыккан эң негизги ошол комиссиянын түзүлүш максатына биз жеттик деп ойлойм. Биринчиден ошол эл айтып аткан айлык маанилери өтө чоң суммада болгону тастыкталды. Экинчиден ошол премьер министрдин туугандары ошол жерде КТ Мобайлдын жетекчилигинде туугандары болуп чыкты деген дагы маалымат бул да тастыкталды. Өзүңүзгө белгилүү болгондой жана ошондой эле каралып жатканда дагы бир топ башка маалыматтар түшүп, алардын дагы көпчүлүгү тастыкталып, биз кийинки чечимге келдик да. Биринчиси эми премьер министр биздин чечим чыкканга чейин эле өз чечими менен бир топ жумушчуларды ордунан алды жана руководитель аппараты, анын замы жана госкомитет по связи деген анын да жетекчисин алды. Булардын баардыгы биринчиден ушул биз өзүбүздүн корутундубузду айтып кетип атабыз, бул ошол премьер министрдин бажасынын түздөн түз жумушка киришкендиги тастыкталды да. Ошонун негизинде жумуштан алынды жана ошону менен бирдикте
жана өзүнүн бажасынын баласы дагы жумуштан кетип, анан алган акчасын ошол биз тасыктаган 300 миң сомго чейин, 380 миң сомго чейин алган учурлар болгон экен, ошонун баардыгын кайтарылып, бюджетке төгүп берди да. Ошонун баардыгы эске алынды. Булардын баардыгы биздин комиссия чечим кабылганга чейин эле жумуштан алынып, ушул баардыгы тасталып калды. Бул дагы ойлойм, биздин комиссиянын түзүлгөндөн кийинки шарттардын бири жана комиссия түзүлгөндөн кийин чечилген чечимдер да. Ал эми биз эртең айта турган нерселердин дагы жагдайдын нерселери, эми биринчиден ошол баардыгы тасталып, өзгөчө ошол бажасынын киришкени, тууганын бажасын, баласын жумушка алганын баарын эске алып, биз премьер министр моралдык жоопкерчилиги каралсын деп жаздык. Бул биринчиси. Экинчиси, ошол эле учурда ошол КТМ байынын түзүлүшүнө түздөн түз ишмердүүлүгүн алып баруучу органдар, үстүнөн карай турган органдар бул Кыргызтелеком жана ошондой эле фонд Косимущество. Алардын дагы жоопкерчилиги каралсын деп биз чечим чыгардык. Жана ошондой эле белгилеп кеттик, негизи эле ушул жыштыктардын чистоталардын мындайча айтканда ошолордун канчалык баалуу экендигин дагы белгилеп кеттик да. Мисалы, буга чейин эгерде жыштыктарды бир болгон 1000 сомго сатып жүргөн фактыларды да таап чыктык жана ошолорду дагы өзүбүздүн корутундубузда белгилеп кеттик. 1 миллиард сом тура турган жыштыктарды тилекке каршы 1000 сомдон саткан дагы учурлар бар экен жана ошону саткан ошого тиешеси бар жетекчилерди дагы биз прокуратурага берип атабыз. Алар ишмердүүлүгүн карап чыгып, ошол кишилерге укуктук баа берсин деп биз сунушубузду да киргиздик да. КТМ Байыл боюнча комиссия ишин аяктады. Биз корутундуга кол койдук. Бүгүн күн тартибинде акыркы маселе болуп кирди. Биз премьер министрди, баш прокурорду, Мегакомдун жетекчисин, КТМ Байылдын жетекчисин, байланыш агенттигинин жетекчисин чакырып, ушул бүгүн комиссиянын корутундусун талкуулайбыз. Буга чейин ачыкталбаган башкача да сырлар ачыкталды. Башка сырлар ачыкталган жок. Биз буга чейинки бир гана максат менен түзүлгөнбүз, ошол максатыбызга жеттик. Биз КТМ Байыл менен Мегакомдун ортосундагы эки мамлекеттик компаниянын ортосундагы чыр чатак эмнеден келип чыкты, а жерде кандай лобби болду, а жерде кимдер кийлигишти, эмнеге кийлигишти, кандай укук менен кийлигишти деген маселени карап, ийине жибине чейин иликтеп бүттүк. Ал боюнча көп адамдар кызматынан кетти, аны коомчулук билет. Бүгүн дагы тийиштүү жыйынтыктар чыгат. Саламатсызбы, сиз кече күнү жана профилдик комитеттерде мурунку экс президентке болгон анын иштери боюнча эмне корутунду бекитилди, ошол боюнча маалымат берсеңиз. Кече күнү Конституциялык комитетте жана укук тартип жана коррупцияга каршы комитетинде, эки комитетинде парламенттин депутаттары тарабынан коюлган кине боюнча түзүлгөн комиссиясынын чечимине прокуратура тарабынан өзүнүн корутундусун берди. Жалпыңыздарга маалым болгондой, жалпы 9 кине коюлган болсо, анын ичинен парламенттик комиссия 3-үчөөсүн Атамбаевдин азыркы президент болгон мөөнөтүндө эмес, премьер министр болгон мөөнөтүндө деген себебинен улам парламент комиссия алып салган жана бул маселе комиссиянын кароо предмети болуп саналбайт деген тыянак келген. Ал эми ошол жалпы 6 пункту боюнча прокуратура органдары карап чыгып, анын ичинен бир пункту ошол саясий куугунтуктуулар боюнча маселени алар боюнча соттордун чечими бар. Ал чечимдер күчүндө турат. Бул маселени ошол соттордун чечимдерин жаңы ачылган жагдай менен жокко чыгарган учурда гана кароого мүмкүн болот деген тыянак чыгарды. Ал эми 5 пунктун негиздүү деп таап, бул коюлуп аткан кинелердин баардыгы парламент тарабынан шектенүү. Ал эми канчалык деңгээлде ал орун табат, муну тергөө жүргүзгөндөн кийин гана аныктоого мүмкүн. Ошондуктан биз айтат элек, биз мыйзамдуу өлкө болгондон кийин баардыгыбыз мыйзамды сыйлап, конституцияда жазылган мыйзамдын алдында баары бирдей дегенди. Мен ойлойм, экс президент дагы мыйзамды сыйлап келип, канчалык деңгээлде актыгы жөнүндө келип тергөө органдарына көрсөтмө берет деген ойдомун. Журналисттерден тышкары бир топ саясатчылар дагы жогорку кеңеш абдан шашылыш түрдө чечим кабыл алып атат. Прокуратура дагы ушундай бир иликтебей эле чийки бир бүтүм чыгарып атат деген бир ойлорун билдирип кетишти да. Бул маселени так изилдеп, ушул комиссия мүчө болуп, кол тийбестигин ажыратуу боюнча демилгечилердин бири болуп
бул мыйзамдарды биз так карап чыктык. Ушул боюнча бир кичине түшүндүрмө берип кетсем. Биринчиден, мыйзамда ошондой жазылган экен, жогорку кеңеш күнөө коёт деп. Биз 40'tan ашык депутат, 50'den ашык депутат демилге көтөрдүк. Депутаттар, саясий орган катары жогорку кеңеш бирөөнү күнөөлөй алат. Мисалы дагы бир ишкананы деле биз айтып атпайбызбы? Бул ишкана начар жетектеп атат деп. Өкмөт начар иштеп атат, жаз кытала жумуштарга даярдыгы жок. Же болсо эл аралык бир келишимдерди туура эмес түзгөн деп биз изилдебей өзүбүздүн оюбузду билдире алабыз. Жанагы 55 депутат Атамбаевдин күнөөлөрүн так белгилеп биз жогорку кеңешке кайрылдык. Жогорку кеңеш комиссия түздү. Комиссия изилдей албайт. Комиссия бир тергөө органы эмес, иликтей албайт. Комиссия болгону биз жогорку кеңешке кайрылган маселе боюнча жөн барбы? Ушул чынында эле мындай окшошобу коррупцияга биз шектеп атсак, мисалы башка бир кылмыштарды кылды деп атсак, ошолордун баягы ушул кылмыштарга негиз барбы дегенде эле гана карайт. Дагы бир жолу айтып коеюн, комиссия эч кандай иликтей албайт. Жогорку кеңеш прокуратурага жөнөткөндөн прокуратура дагы иликтөө жүргүзө албайт, тергөө жүргүзө албайт. Алар болгону гана чынында эле жогорку кеңештин кайрылуусунда көрсөтүлгөн күнөөлөр боюнча негиз барбы, териштирүүгө бир кажет барбы, жөн барбы деген эле гана карайт. Ага деген 2-3 күндө эмес, аны деген окуп, биздин катты окуп, болгону бир 2-3 саат гана керек. Анан алар болсо, эгерде чынында эле негиз бар деген чечимге келе турган болсо, анан палатага кайрылды алар. Мына кайрылды айтып атат. Ооба, силер айткан беренелер мындай көрүнүштөрү бар экен, негиз бар экен, текшере турган жөн бар экен. Сиздер эгерде бирок мунун баарын иликтеш үчүн, сурак алыш үчүн, бирөөнү тинтүү жүргүзүш үчүн биз эмне кылышыбыз керек? Биз кол тийбестин ажыратып беришибиз керек жогорку кеңеш. Ошондо прокуратура анан кийин иликтөөсүн жүргүзүп, тергөө амалдарын арты менен Атамбаев чынында күнөөлүүбү же күнөөлүү эмеспи экенин тастыктайт да. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер жогорку кеңештин басма сөз кызматы даярдаган күн тартибинде программасын көрө алдыңыздар. Ушул жана башка жаңылыктардын баарына кабардар болууну кааласаңыздар, биздин YouTube-дагы жогорку кеңеш баракчабызга жана кеңешке сайтыбызга кирүүгө чакырабыз. Саламатта болуңуздар.